Эмне? Эмнелердиңиз? Бул ананас. Мен ананасты кантип эгишини интернеттен көрүп, ар бир эле муну кесип алып туруп, эгип койгонун көргөнмүн. Эми ошонун бүгүн эле азыр эле эгиптим. Кана, эми көктөгөнү көрөбүз. Кызым Гүл дагы, бул кыз бала эмес го, десе болуш керек, гүл өстүрүү. Ар Заманбап.нет тартуулайт. Жаккан бир жерден шагын сындырып келет, анан фото кылып коямын. Гүлдөргө дагы эмне десең, гүлдү кыз де, кызды гүл де дегендей, гүл дагы назик нерсе. Буга дагы мээр берсең, жакшы гүлдөйт, жакшы өсөт. Ошондуктан мен ар бир ачылган гүлүмдү мээр берип, мына, көрдүңбү, мына гүлүм кичинекей, ушунча шагын алып келип өстүргөм, ушундай кылып кетти. Бул кызыл гүлдөй. А бул гүлүмдү дагы бир жерден көрүп алып келип, кичинекей, ушунчалык эле шагын алып келип, эгип, көктөтүп, мээр берип эле чоң болду. Мына ошентип гүлдөйт, бул ак гүлдөй. Бул жерде дагы кактустарым бар, китайский розам деген бар. Бул доллар гүлү. Доллар гүлүнү мынакей, гүлдөйт экен, көрдүңбү? Ар бир гүлгө мээр берсең, гүлүнү көрөсүң. Бул гүлү кандай сонун. Ооба, аябай сонун экен.